Олимпиада ойындарына қатысуға лицензия жеңіп алған урматтуу спортчулар, кадрлуу машыктыруучулар жана спорт федерацияларынын жетекчилери. Мынакей Франциянын Париж шаарында өтө турган 33-чү жайкы олимпиада оюндарынын босогосунда турабыз. Бир нече күндөн кийин Парижде жайкы олимпиада оюндары старт алат. Олимпиаданын алдында улуттук курама команданын мүчөлөрү менен жүз көрүшүп олтурабыз. Баарыбызга белгилүү болгондой, олимпиада бул дүйнөлүк масштабтагы иш чара болуп саналат. Дүйнөлүк спорт тарыхында абдан маанилүү орунду ээлейт. Ошондуктан олимпиадада ар бир өлкө жалаң алдыңкы орундарды багындырып, жеңиштерге жетүүгө жан үрөйт. Ошол сыяктуу эле биз дагы олимпиада оюндарына катышууга, спорт жаатында жаңы-жаңы ийгиликтерди жаратууга, жеңиштерге жетип, өлкө туусун бийик желбиретүүгө умтулуп келебиз. Чындыгында эле олимпиадага катышуу ар бир спортчунун жашоосундагы эң бийик ой мүдөөсү, кыял тилеги экенин жакшы билебиз. Ошондуктан мен эң алды сиздерди олимпиада оюндарына катышууга укук берген лицензияларды жеңип алышыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Кыргызстан эгемен мамлекет катары биринчи жолу 1994 жылы Лиллехаммерде өткөн кышкы олимпиадага барып, андан бери бардык оюндарга катышып келет. Өлкөбүз жалпысы 7 олимпиада медалин, 3 күмүш жана 4 коло медалин жеңип алган. Белгилей кетүүчү жагдай, алардын баары жайкы олимпиадаларда жетишилген ийгиликтер болгон. Андагы кыргыз спортун даңазалап, кыргыз туусун желбиреткен ер азаматтар, уул кыздарыбыздын аттарын сыймык менен атай кетсек ашыкча болбос деп ойлойм. Себеби атын атаса куту сүйүнөт деген жакшы кеп бар элибизде. Сиднейде дзюдочу Айдын Смагулов коло медаль, Пекинде балбандар Канат Бегалиев күмүш медаль, Руслан Түмөнбаев менен Базар Куруев коло медаль, кече жакынкы эле жылдары Токиодогу олимпиадада айтылуу балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекова күмүш, Акжол Махмудов күмүш, Мээрим Жуманазарова болсо коло медальдарын жаркыратып тагынып келишкен. Жакында боло турган жайкы олимпиадага бул жолу дагы мурунку жетишкендикти кайталап, спорттун 5 түрүнөн бул күрөш, дзюдо, сууда сүзүү, жеңил атлетика жана бокс боюнча жалпысы 16 лицензияга ээ болдук. Алардын басымдуу бөлүгү өзүңүздөр билгендей күрөш боюнча. Күрөш биздин олимпиадалык спорттун түрлөрүнүн ичинен негизги локомотиви болуп калды десек жаңылышпайбыз. Ил бир жүрүш таш билек балбандарыбыздын аркасында Кыргызстан бүт дүйнөгө таанылып, спорт дүйнөсүнө биздин улуттук жүзүбүз болуп калды десем дагы жаңылышпаймын. Урматтуу мекендештер, бүгүн бул жерде 3 жылдан бери кайрат күчүн жыйып, талап кылынган тартиптүү катуу сактап, өзөрлөнө машыгып, акыры Кыргызстандын намысын коргоо укугуна ээ болгондор чогулуп олтурасыздар. Деги эле соңку жылдары өлкөбүздө спорт жаатында күчтүү жаш муундарыбыз өсүп келе жатат. Биздин спортчуларыбыздын келечеги али дагы алдыда. Албетте спортчулардын ар бир жараткан ийгилигинин артында машыктыруучулардын чаалыкпаган эмгеги менен талбаган изденүүлөрү тургандыгында шек жок. Учурдан пайдаланып, ары мекенчил, ары күчтүү, ары адептүү уул кыздарды таптап өстүрүп, дүйнөлүк майданга алып чыгып, Кыргызстандын атын таанытып жатканыңыздар үчүн жалпы машыктыруучулар жамаатына терең ыраазычылыгымды билдире кетейин. Мындай жетишкендиктер сиздердин кесипкөйлүгүңүздөр менен талантыңыздардын аркасында жаралууда десек жаңылышпайбыз. Спорт бул ден соолук, спорт бул жашоо. Спортчулар аркылуу дүйнөнүн булуң бурчунда Кыргызстандын желеги желбиреп, гимни ойнолууда. Спорт бул жаштарды патриоттуулукка тарбиялоодо бекем пайдубал болуп берүүдө десек да болот. Муну өлкө жетекчилиги абдан жакшы түшүнөбүз. Ошондуктан 3 жылдан бери колубуздан келген жардамдарды берип келе жатабыз. Мындан сырткары билесиздер, мамлекет тарабынан спорт өнүктүрүүгө чоң-чоң инвестициялар салынып жатат. Спортто жүрүп жаткан процесстер өлкөбүздүн жалпы өнүгүүсүнө бараандуу салымын кошууда десек дагы болот. Натыйжада жыл сайын спорттун бедели жогорулап, спортту жашоо мүнөзүнө айланткан тарапкерлер ошону менен бирге күйөрмандар дагы көбөйүүдө. Бул албетте абдан жакшы көрүнүш. Биз мындан ары дагы дене тарбия жана спорт менен машыгууга бардык шарттарды түзүп берүүгө бүт аракеттерибизди жумшай беребиз. Урматтуу улуттук олимпиаданын команданын мүчөлөрү,
Олимпиада бул өлкөлөр өз ара атаандашкан дүйнөлүк масштабтагы жападан жалгыз эл аралык иш-чара десем болот. Токиодо өткөн 32-нчи олимпиадада оюндарында биз алтын медалга бир кадам жетпей калдык элек. Андан бери 3 жыл өттү. 3 жылдан бери Кыргызстан бардык тармактар боюнча өз мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтти. Өлкөнүн саясий позициясы дагы бекемделди, экономикалык мүмкүнчүлүктөрүбүз артты, жарандарыбыздын жашоо шарттары жакшыруу багытына алды. Курулуш боюнча ири долбоорлорду өз күчүбүз менен жүзөгө ашырып жатабыз, алардын арасында спорттук инфратүзүмдөр дагы бар. Эсиңиздерде болсо, 2021 жылы сиздер менен жолукканда биздин жалпы максатыбыз 2024 жылдагы Париж Олимпиадасында биринчи орундарды камсыз кылуу, алтын медаль жеңүү деп айттым элем. Бул менин эле сөзүм эмес, 7 миллион элдин суроо талабы, үмүт тилеги болуп турат. Мына ошол үмүт тилектерди актоого мезгил келди деп ойлойм. Эгемен Кыргызстандын олимпиада тарыхындагы биринчи алтын медалын жеңип, көз карандысыз Кыргызстандын 33 жылдыгына, Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата белек кыласыздар деп мен бекем ишенип турамын. Урматтуу спортчулар, ардактуу машыктыруучулар, олимпиада оюндарында белгилүү оюндар үчүн сиздерге, байгелүү орундар үчүн сиздерге мамлекеттик тарабынан акчалай сыйлыктар каралганын жакшы билесиздер. Бирок бул сыйлыктар жеңишке жетүү үчүн негизги стимул болбош керек. Спортчуларды жеңишке чыгарган негизги фактор бул: ата мекенди сүйүү, Кыргызстандын кызыл байрагын бийик желбиретүү, кыргыз мамлекетин даңктап даңазалоо экенин унутпаңыздар. Ал эми акчалай сыйлыктар болгону спортчулардын, машыктыруучулардын эмгегин тийиштүү деңгээлде баалоо үчүн берилерин баса айтып кетким келет. Урматтуу спортчулар, олимпиадалык алтын үчүн таймашта айыгышкан күрөш өтө курч болору шексиз. Бирок биздин спортчуларыбыз кандай кыйын таймаштар болсо дагы тайсалдап калган эмессиңер. Тескерисинче, мындай кыл чайнашкан учурлар спортчуларыбызды чыйралтып, ого бетер күчтүү, ого бетер намыстуу, ого бетер ишенимдүү кылып келген. Айкөл, Манас атабыз баштаган бабаларыбыздын көк жалдыгын, көздөгөнүнө жете билген өжөрлүгүн Париждеги олимпиада оюндарында көрсөтөсүңөр деп мен ишенемин. Урматтуу спортчулар, силер 7 миллион кыргызстандыктын ой санаасында, назарында турасыңар. Силерди миллиондогон мекендештериңер жеңиш менен күтөт. Силерде дем да бар, күч да бар, жеңишке болгон бекем эрик да бар. Ошондуктан урматтуу биздин улуттук олимпиадалык команданын мүчөлөрү, алдыда боло турган оюндарда өзүңөрдүн күч тараметиңерди, даярдыгыңарды 100% көрсөтүп, жеңишти карай чамдагыла, жолуңар шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун. Силерге ак жол тилеймин. Азыр Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусун улуттук курама команданын капитанына тапшыруу аземи орун алат жана ал үчүн улуттук курама команданын капитаны Акжол Махмудов чакырылат. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусу алынып келинсин. Шыдыр, жолдошуңар кызыр болсун дейбиз. Кызыр алейхиссалам колдосун дейт. Ошол кызыр алейхиссалам колдоп, кыргыз элинин үмүтүн өчүрбөй, жалпы 7 миллион эл күтүп турат. Минимум бир 5 алтын медаль күтүп атат. Мен да силерден ошо минимум 5 алтын медаль күтүп турам. Желегибизди, жаңы желегибизди ак жолтой кылып, жакшы желбиретип келгиле дейт. Кыйынтыгы алдыңарбы? Камчы Кыдышаевич берди ар бириңерге. Жол кире деген кесир басып турганга бергиле. Витаминдериңерди алып аттыңарбы? Бая дефицит витамин деп аткан экен Тарагойдо. Канчадан бери? 2 жылдан бери алып атасыңар, а? 3 жылдан бери. Эми ушундай көңүл буруп атсак, анан кийин силер алтын медаль алып келбесеңер, анда кыргыз элинин үмүтүнө суу сепкен болосуңар. Ошон үчүн дагы алдыда бир 5-6 күн бар, дагы даярдыкты көрүп. Даярдыкты көрүп эми ак жол той болуп медаль алып келип күтүп атабыз. Алтын медаль алып келип.